Кыргыз Республикасынын Конституциясы, үчүнчү глава, 39-берене, биринчи бөлүм. Ар бир адам тынч чогулуштар эркиндигине укуктуу. Эч ким чогулушка катышууга мажбурланышы мүмкүн эмес. Саат 7ге барасыңар дедим. Каерде болот экен? Московскийде. Бизге баргыла дегенден барабыз. Ошону барбайм деп айтып көрүң да, барбайм деп эмне? Жумушка. Айтам, иштен айта берсем, каяка барам? Иштен айда берсе, иш көп го, мен иш таап беребиз башка жактан. Ар нерсе кылбагыла, маскаңарды таккыла. «Бабанов» дегенде силер «Боштондук» деп бакырасыңар. Акылбайт болсо керек эле, бакырып. Болсо керек деп силер өзү эмнеге чыгып атасыңар? Биз менен барасыңар деди, 2 саат, 2 саат турасыңар деди. Туруп эле кайтсак керек болсо, бакырбайбы. Ким айтты монтип 2 саат, 2 саат? Ошону айтты. Ну, ким айтты ошону? Айзат деген. Айзат деген. Айзат деген. Айзат деген эже? Ким айтты ошону? Деген эже? 2 саат бакырып, мен барбайм дегендер болдубу ал жерде же баары жагы коркушабы? Баардыгы эле барабыз дешти, эч ким барбайм деген болгон жок.